Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр бизге абдан таланттуу, кызыктуу коноктор келип калды, андыктан экранга жакыныраак келебиз. Өлкөбүздүн сыймыгы, кыргыздын желегин көптөгөн мамлекеттерде эл аралык сыйлыктар, эл аралык конкурстарда желбиретип келген. Бүгүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Нурайым Азыкбаева жана Кыргыз Республикасынын маданиятынын мыкты кызматкери Назбек Кенчинбаевтер биздин коногубуз. Кош келиңиздер. Саламатсыздарбы? Кутман таңыңыздар менен. Бирге болсун. Эң эле оголу. Манакей, сиздердин аспаптарыңыз. Келишиңиздердин отурулап биз көптөгөн суроолорду даярдаганбыз. Андыктан негизи айтыңыздарчы, эрте менен ойгонгон кандай? Сиздер үчүн. Көпчүлүк маданият кызматкерлери эрте менен ойгоно албай кыйналышат эмеспи? Жок. Биз үй бүлө болгондуктан кичинекей кызыбыз бар, 5 жаштагы. Ошол кызыбызды бала бакчага апарышыбыз керек, сөзсүз түрдө түнкү 3-тө келсек да, 4-тө келсек дагы. Анан эрте мененки өзүбүздүн баягы жолугушууларыбыз, анан бүтүрө турган административдик жумуштарыбыз бар. Анан эртең менен турганга аракет кылабыз. Албетте кыйыныраак болуп калат, негизи артист адам үчүн, себеби биз көп жол жүрөбүз. Ооба, ал жумуш бизге кечким ал жумуш башталат баягы артисттерге. Баары эле билет болуш керек, ошол уже түнгө чейин иштемей. Ал эми сиздерди мисалы өнөр тармагында, маданият тармагында бир топ ийгиликтериңиздер, бир топ жеңиштериңиздер менен билебиз. Андан тышкары дагы эмне менен алектенесиздер? Спорт менен машыгасыздарбы дегендей. Музыкадан сырткары мен өзүм ошо кыргыз улуттук консерваторияда окуйбуз. Быйыл кудайым буюрса 5-чи курсту аяктайбыз. Бизги айта кетсем, ошо өзүбүз чыгармачыл адам болгондон кийин көбүнчө бизги чыгармачыл жакта баягы эртең менен сабакка барсак деле музыка, андан кийин чыгып алып дагы орусча айтканда заниматься этебиз дегендей. Андан чыгып алып дагы өзүбүздүн концерт выступление баштатып ошентип бизги күндөр өтөт. Албетте, бирок спортко көз карашыбыз, түз карайбыз. Баягы дем алыш күндөрү. Албетте, бассейнге чуркап же ошо спорт менен алектенге чоң аракет кылабыз. Назбек мырза, мына биздин маегибиз башталгандан бери сиздин комузуңузду карап аябай таңыркап турам. Бул электро комузбу же кандай бир жаңы? Азыр көп учурда биз баягы чет өлкөлөргө көп чыгабыз, анан кийин аякта баягы техника өнүккөн. Ошол учурда эле биз баягы бул азыркы микрофон менен бунун эми айырмачылыгы абдан чоң. Муну анткенде ар бир ичке баягы звукоснимательден чыгарат да. Баягы оппа деп ойногондо дагы баягы ыңгайлаштырып үнүн төкпөй чачпай колонкага түз жакшы дара жеткирип берет экен э эң сонун. Сиз канча аспапта кол ойнотосуз жана сиз канча аспапта кол ойнотосуз? Негизи эле үйүңүздөрдө эки таланттуу инсандын бири бүлөдө жашашынын жыргалы көбүрөкпү же азабы көбүрөкпү? Эми албетте жыргалы көбүрөөк, сиз айткандай. Себеби дегенде өзгөчө чыгармачыл аял зат үчүн үй бүлөдө жолдошуң сени түшүнүп колдоп турса, андан тышкары чогуу иштеп ошо бир чөйрөдө болсоңор бул эң чоң бакыт деп ойлойм. Анан Назбек экөөбүздүн талашканыбыз, тартышканыбызда бул чыгармачыл баягы биздин бирибизден талашканыбыз бул ошо иш учурунда бир чыгарманын үстүндө иштеп атканда гана болот да. Үй бүлөдө болсо такыр башкачабыз. Биз баягы жумушту үй бүлө менен эч мындай кошпогонго аракет кылабыз да. Себеби дегенде жумуш жумуш бойдон калыш керек, үй бүлө үй бүлө бойдон. Ошондо гана баягы ортодогу сый болуп, урмат болуп үй бүлөнүн да бактысы сакталат эмеспи. Анан аспап боюнча Назбек негизи өзү уста, ойногондон да тышкары ошо аспаптарды жасай билет. Жакшы бир дагы таланты бар. Мен көп аспапта, аябай көп аспапта ойнойм деп айта албайм, бирок Назбек экөөбүздөн бир тууган аспаптарга жакынбыз да. Мисалы улуттук үйлөмө аспаптардын бир туугандары көп. Ошол аспаптарга кызыгабыз, кичине ойногонду да билебиз. Бара бара барган сайын аларды баягы жакшы деңгээлге чыгаруу менен
аракет кылабыз да. Мисалы Назбек мырза, сизди биз комузда комузчу катары билебиз, андан тышкарыдагы кайсы музыкалык аспаптарда ойнойсуз? Аспаптарда эми ошо улуттук консерваторияда биз обязательный инструмент болуп фортепиано кирет, андан кийин өзүмүн специм комузда окуйм. Анан кийин биздин казак кыргыз бир тууган дейт казак элинин да домбыра аспабын ойной белем. Андан сырткары биздин кыргыз аспаптары ооз комуз, чопочор. Сөзгө ушундай. Ушундай бири-бирине кандай десем, үйлөм аспаптар аябай бири-бирине окшош болот да. Үйлөгөнүнөн аппликатурасынан ошол жагынан Назбек өзү консерваторияга тапшырганда ошо үйлөмө аспаптар бөлүмүнө тапшырган. Ошондон улам үйрөнүп калган, анан азыр дагы ошо кайнатасы менен кээде ойноп калат. Үйдөн машыгып, баягы бир чыгарманын үстүндө иштешип атканда ошол иш учурунда көп жакшы нерселер пайда болот да. Нурайым, сиздин иниңиз Нурсултан Азыкбаев биздин кулагыбыз чалып калды эле, сиз өзүңүз чоңойтконсуз жана азыркы күнү Нурсултандагы биздин эстрадада көптөгөн ийгиликтерди жаратып келе жатат. Ыр тандоодо же болбосо башка бир маселелер боюнча дагы деле сизге кайрылып өзүнүн кеп кеңешин сурап турабы, жана сиз эже катары деги эле азыркы учурда чыгармачылык жаатында. Рахмат, жакшы суроо. Нурсултанды эми баягы мен эле жаңгыз деп айта албайм. Себеби бизден улуу байкебиз бар. Ал байкебизди биз ошо атамдан кийинки атабыз деп коебуз. Үй бүлөдө өзүбүздүн баягы бири бирибизге болгон кандай десем сый урматыбыз бар, улуу кичүү деп ушундай ата энебизге ыраазыбыз. Бизди ушундай кылып тарбиялаган. Анан байкем экөөбүз көбүрөөк салым жасадык. Себеби дегенде үчөөбүз жетелешип атам чыгармачыл, апам чыгармачыл болгондуктан биз өзүбүзгө өзүбүз көңүл көбүрөөк кылчубуз да. Анан Нурсултан кичи болгондуктан, таттуу, эрке болгондуктан, эң таланттуу болгондуктан биз ушул байкем экөөбүз көп салым кошконбуз тарбиясына. Анан Нурсултандын характери өзү эле мүнөзү аябай мындай оорураак, ал менен тил табыш кыйыныраак. Анан көбүнчө ушу мен менен сырларын көп айтып, мен менен жашоодогу кеңештерди да мен менен бөлүшөт да. Албетте өзүнүн жүргөн турган турпаты менен кимден тарбия алганы билинип турат э. Туура айтасың. Сизди наамыңыз менен чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз жана биз дагы абдан сүйүндүк десек болот. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти наамын алганда кандай кабыл алдыңыз жана коомчулуктун айрым пикирлерине сиздин оюңуз кандай? Чоң рахмат, жакшы суроо. Мен биринчи жолу 2014 жылы Түркмөнстан элинин эмгек сиңирген артисти болгом. Мен үчүн бул наам баягы бул жака караганда эртерээк мындай сезе билгем десем болот. Бирок өзүмдүн мамлекетимен, өзүмдүн элим баалагандан кийин ушул наамды алганда мен үчүн аябай мындай толкундуулор көп болду. Эң биринчиден бул жоопкерчилик. Ошол нерсеге, ошол наамды алгандан да мурун ошону ала жүрүш керек, ошого татыктуу болуш керек, ошол наамга жараша жакшы иштеп, баягы өзүңдүн кесибиңе абдан берилип, жакшы-жакшы иштерди жасаш керек да. Анан коомчулуктун албетте негизи эле кенедейимен коомчулукка көп көңүл бурбайм. Бул ата энемдин тарбиясы. Мен дайыма өзүмдүн оюм менен, өзүмдүн чын эмгегим менен көп нерсеге жеткем. Анан негизи эмгек сиңиргенди алыш үчүн мен президент алдындагы атайын агым деген президенттик оркестр ачкам. Ушул жерде 2,5 жыл иштеп, мен дагы ошол эмгек сиңирген алгандан мурун кандай документтер керек экенин мен билгем да. Бул эң биринчиси билим болуш керек. Музыкалык билим. Ошол билимге сен өзүң жөндөн жөн диплом сатып албастан сен өзүңдүн профессионалдуу деңгээлиң менен жооп бере алышың керек. Бул эң биринчи пункту. Экинчи пункт бул гос жумушка кирип өзүңдүн мамлекетиңе бир салым кошушуң керек. Мисалы мугалим болобу, мен өзүм оркестрларда көп иштедим, андан тышкары мугалим болуп кичинекей балдарга, андан тышкары ошо биздин
политех университетінде культурология сабағын киргизип, сабақ берип жүрдүм. Анан президенттин ардак грамотасы болуш керек. Албетте маданият чөйрөсүндө болгондо президенттик стипендияга татып болуш керек. Бул 3-4 пункттар кетилет. Андан кийин чет өлкөдөгү кыргыз эл үчүн баягы жеңип келген көп-көп дипломдор болуш керек. Ошондо гана сен баягы эмгек сиңиргенге документиңди бере аласың. Эң сонун. Туура айтасыз. Рахмат сиздерге. Ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ал эми азыр болсо сиздерден музыкалык чыгарманы өтүнөбүз. Биз сиздер менен ар дайым сыймыктанабыз. Ар дайым өлкөбүздүн желегин, байрагын бийик желбиретип жүрө бересиздер деп ишенебиз. Бүгүн бизде конокто Нурай Мазыкбаева жана Назбек Кенчинбаев.